Ысык Көл облусунда 12 жылдан бери иштебей турган жыргалаң көмүр кени ишке киргизилди. Бул тууралуу министрлер кабинетинин басмасөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ысык Көл облусуна болгон жумушту сапарынын алкагында жыргалаң көмүр кенинин иши менен таанышкан. Таанышуу учурунда бул кен 12 жылдан ашуун убакыттан бери иштебей тургандыгы, бирок 2022 жылдын жаз айларында өлкө башчысынын тапшырмасына байланыштуу иш жандангандыгы жана Каракол шаарын жана ага жакын аймактарды кыш мезгилинде көмүр менен камсыз кылар айтылды. Жыргалан кенин ишке киргизүү менен кара кечегениндеги күчтү кыскартууга, ошондой эле кара кечегенинен Каракол шаарына жана ага жакын аймактарга көмүр ташууга багытталган каражатты үнөмдөөгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Учурда Жыргалан кенинде суткасына 100-120 тонна көмүр чыгарылса, кышында Каракол шаарын, Түп, Жетөгүз жана Ак Суу райондорун камсыздоо үчүн 12000 тонна көмүр керектелет. Буга байланыштуу бул аймактардын каротунга болгон муктаждыгын Жыргалан көмүр кени толук камсыз дай алат деп жазылат маалыматта. Кошумчалай кетсек, буга чейин ал жерде шахта Жыргалаң ача акционердик коому иштеген. Юстиция министрлигиндеги маалыматка таянсак, аталган ишкананын директору катары Нарымбек Байзаков көрсөтүлгөн. Ал эми анын орун басары ачык булактардан алынган маалыматка караганда, президент Садыр Жапаровдун бир тууганы Сабыр Жапаров болгон. Бишкек шаардык административдик соту жогорку кеңештин депутаты Фархат Исмаиловдун мандатынан ажыратылышы боюнча арызын карап канааттандырган жок. Мындай чечим 3 августта кабыл алынган. Борбордук шайлоо комиссиясы жогорку кеңештин депутаттары Фархат Исмаилов менен Фархотбек Алимжановду диплом чырына байланыштуу 6 июлда мандатынан ажыраткан. Буга жасалма диплом маселеси себеп болгон. Эки депутат БЖКнын чечими боюнча сотко арызданган. Ал эми Фархотбек Алимжановдун арызы Бишкек шаардык административдик сотунда 4 августта каралат. Былтыр апрель айында Улуттук Коопсуздук комитети Фархат Исмаилов менен Фархотбек Алимжановдун жогорку билими тууралуу документтери жасалма болуп чыккандыгы тууралуу БШКга маалымат берилгендигин билдирген. Түптөгү айылдарга өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, Ысык Көл облусунун Түп районуна караштуу Каркара айыл аймагындагы Байзак жана Кеңсуу айылдарында түзүлгөн кырдаалды тактоо, адамдардын өмүрүн сактоо жана авариялык куткаруу жана башка кечиктирилгис иш-чараларды өз убагында аткаруу максатында айыл аймагынын башчысынын 3 августтагы номер 66 буйругунун негизинде аталган айылдарга өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Бүгүн таңертең сел суулары каптаган 38 үйдү тазалоого кошумча күчтөр тартылган. ӨКМдин 3 экскаватор жеринде тазалоо жумуштарын аткарып жатышат деп айтылат маалыматта. Мындан сырткары өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ысык Көл облустук башкармалыгынын райондорунан 62 аскер кызматкери жана жергиликтүү жарандык коргонуу кызматынан 50 адам тазалоо иштерине чыгышкан. Бишкек Нарын Торугар Туна жолунун 343 чакырымында Mercedes-Benz Sprinter жана Toyota RAV4 кагышып 9 адам жабыркаган. Бул тууралуу Нарын облустук милициясынын басмасөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, бул 17 жүргүнчү менен Актала районунан Бишкек түгөздөй жол тарткан, ал эми жеңил унаа Нарынга бара жаткан. Кырсыктан жабыркаган 9 адамдын 4-ү Toyota RAV4 унаасында бараткан. Бир жүргүнчү реанимация бөлүмүндө жатат, ал эми калган 5 адам бустун жүргүнчүлөрү болгон. Айдоочу жана 2 жүргүнчү ар кандай жараат менен ооруканага жаткырылган, дагы экөө реанимацияда. Учурда тиешелүү экспертизалар дайындалып, текшерүү амалдары жүрүүдө. Кадамжайда жер талашып, жездеси кайнысын жана анын баласын атып салды. Баткен облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришкендей, 2 августта саат 18:30 чамасында 102 кызматына Чаубай айылында жер талаштан улам 2 адам октон жараат алгандыгы, анын бири ошол жерде каза болгондугу кабарланган. Жер талаштан улам чыр чыгып, шектүү 49 жаштагы кайнысын жана анын 22 жаштагы уулун белгисиз ок атуучу курал менен атып жиберген. 49 жаштагы жаран денесинен алган жараатынан улам окуя болгон жерде каза болгон. Ок анын сол жак колуна тийген, ал эми анын уулу Кызыл Кыя шаардык ооруканасына жеткирилген. Ок анын оң жак желкесине тийген. Факты кадамжай рейбине катталып, шектүү үйүнөн кармалып, бир дана ок атуучу сайсыз куралы 5 огу менен тергөө кызматы тарабынан алынган. Соттук медициналык, соттук биологиялык экспертизалар дайындалып, кылмыштык жаза кодексинин 122-беренеси адам өлтүрүү менен кылмыш иши козголгон. Учурда кылмышка шектүү убактылуу кармоочу жайына киргизилген.
Suzakta kardarga seksualdık kızmat körsötüü menen Bangizat koldonuuga ıңгайлаштырылган көмүскө жай табылды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Маалымат калайык үстүбүздөгү жылдын май айынын аягында Сузак рейбине Сузак районунун аймагында Ош Бишкек унаа жолунда жайгашкан мейманканалардын биринде кыздар кардарларга сексуалдык кызмат көрсөтүү менен Бангизат жана психотроптук каражаттарды колдонуу үчүн жай уюштурулгандыгы тууралуу кабарланган. Бул маалымат Сузак рейбинде катталып, Кылмыш жаза кодексинин 160-беренесинде сойкулукка жана ыпластыкка көмөктөшүүдө каралган кылмыштын белгилери менен кылмыш иши козголгон. Ыкчам тергөө иш-чараларынын жүрүшүндө ыкчам кызматкерлери тарабынан 1993 жылы туулган жаран кармалып, ал материалдык пайда алуу максатында сойкулук менен алектенген. Бангизат жана дары-дармек каражаттарын колдонгон жайларды уюштургандыгы аныкталган деп жазылат маалыматта. Учурда кармалган жаран Сузак рейбинин убактылуу кармоочу жайына киргизилип, бул кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча мындан аркы иш-чаралар жүрүүдө.